Кыргызда көрө албастыктын айынан ар кандай нерселер болуп атат. Мына бир эки дос болуптур. Ушу бирөө бир машина алайын деп бир досуна келип, досум, машина алайын деп атат элем, бир совет бербейсиңби дизе. Баягы көрө албастыктан ичине ит өлүп, машина алайын деп атат белең. Машина алсаң жакшы, эки варианты бар. Машина алсаң айдап жүрө бересиң, же авария болосуң. Айдап жүрө берсең жакшы, авария болсоң эки варианты бар. Эгер сен авария болсоң инвалид болосуң, же өлөсүң дейт экен. Инвалид болсоң жакшы, өлсөң эки варианты бар. Сени алып барып көмүп ташташат, же моргка алып барып ташташат. Көмүп таштаса жакшы, моргка алып барып таштаса эки варианты бар. Сенин майларыңан самын чыгарат, терелериңен бумага чыгарат. Самын чыгарса жакшы, а эгер бумага чыгарса, анда эки варианты бар. Сенден газетный бумага чыгарат, же туалетный бумага чыгарат. Газетный бумага чыгарса жакшы, а эгер туалетный бумага чыгарса, эки варианты бар. Сен мужской туалетке киресиң, же женский туалетке киресиң. Мужской туалетке кирсең жакшы, а эгер женский туалетке кирсең, эки варианты бар. Сени айырып ташташат, же арчып ташташат. Айырып таштаса жакшы, а эгер арчып таштаса, анда эки варианты бар. Сен бок болосуң, же жок болосуң. Бок болсоң жакшы, жок болсоң вообще варианты жок деп айткан экен. Рахмат. 30 жаштан жогоркулар үчүн жазылган жаштык жөнүндө жомок эпосунан кичине үзүндү айтып берейин. Жаштык ушу жаш эле бойдон жүрө бербей, бир карылыкка сапар тартып көрөйүн деп, карылыкка сапар тартып баратып, 35 жашка келгенде артым бир карап, жаштык, жашчылык, өтүп кеттиң шаштырып, кыздар өпкөн бетимди кыл сакалга бастырып, капталдап кетип баратам, карылыкка баш сунуп деп, көз алдына өткөн жаштыгын элестетип, кыз сүйүп жүргөн мастыгын, кылчайып өткөн жаштыгын карап, башын чайкап, кайран жаштык деп, жаштыктын ырдап турган жери. Andamağa жалгыз жаш болчу, кыздар келчү менин бастысы, кийип чыгып жарашыктуу күнгө келчү мага кайра жаккысы, жалгыз басуу анда бизге жак болчу, жалгыз жүрүү анда бизге жак болчу. Жаштык кайткан дейм түмеден, адибидей кара жолун сүрмеден, кучагымда балбулдап